Жана кол чабуулар болсун. Жалпыңыздарга салам жолдойбуз, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу YouTube көрөрмандар. Ош шаарында Сүйүнбаев стадионунда бүгүн өзгөчө беттеш орун алмакчы Кыргыз премьер-лигасынын алкагында 11-тур 71-чи матч, урматтуу көрүүчүлөр, өзгөн чемпион команда өзгөн командасы чабуулга чыгууда. Айпат ичинде киргизип берүү, сокку жолдонду жана гол! Көрөбүз. Мыкты демек чыгарып берүү, сокку менен 10-номурдагы Нурлан Сарыкбаев. Сокку жолдоп көргөн эле Атабаевдин киргизип берүүсү, дагы бир ирет Ислам Абдуллаев кечикти жана катачылыкка жол берди. Эсеп сандары теңделди. Ардактуу көрүүчүлөр, бул чыгууда кечикти көрүнөт. Атабаев көтөрдү жана Ислам Абдуллаев эртерээк чыгып алган. Браузман. Атабаев оң колун көтөргөн таризде ойнуланат. Атабаев айпанча чыгарылган пас жана баш менен сокку, гол! Менимче чындыгында офсайд жок. Харун Карич жылдамдыгын ашырууда. Пас жана сокку жолдош керек. Сокку бар жана гол. Үчүнчү голун созуктурууга аракет жасашат, анткени бир оюнчу аз болуп ойноп жатышат. Мыкты кесип өзү барып тебүүдө жана сокку, гол! Кайфтын дарбазадоруна өз голун жаратып койду. Мына ушул чыныгы мүнөз Абдышат ата. Жогорудагы кесиптешимин ою тилекке каршы ишке ашпай калды. Буга 3 гол 3-0 менен жеңип келе жатса, акыркы 3 оюнду мына бүгүн 4-чү голун жаратып отурат жана 5-чи голуна бет алды. Сол канаттан чабуулда дарбазашы менен бирме-бир өз сокку бар жана гол! Баймырза Жеңишбеков эсеп сандарын дагы узартып олтурат. Жаккы бурчту жапкан менен Киргизилик аларата өзгөн командасы мыкты мүмкүнчүлүк, сокку бар жана гол. Михаил бир гана оюн жалпысынан 7 гол кирип жатат. Буга чейин бир аз голдор менен жыйынтыкталган беттештер болгон. Эгерде эч кандай эреже бузулбаса, анда экинчи голун өзгөн команда Азим Азаров ойын таласын таштап чыгып кеткен. Медербек Тайшевдин ышкырыгы жаңырды, урматтуу көрүүчүлөр. Эсеп сандары 2-5. Абдышат бүгүн конокто өзүнө ишенимдүү түрдө жеңиште камсызда олтурат.